Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областы, Манас районунун тургундары. Манас району, Покровкада участок сатыкка чыгып атат. Көрүп тургандай, мына ушул жер. Бул Келечек көчө, көчө. Бул жерде 40 сотик экен, ошондо 20 сотиктен эки участок сатыкка чыгып атат, туугандар. Мына бул жерде билинип турат өзүнчө могу. Тете этегин көрсөтүп берейин азыр. Мынакей, этеги арык да көрүнүп турат, өзүнчө бөлүнүпчү. Бул жак болсо эми мекен жай микрорайон болуп калат, бул жакчы. Микрорайон. Биз жанагы Кызыл Туу көчөсү менен келдик. Кызыл Туу көчөсүн билсеңиздер керек, жана Покр неме больницага кетип аткан жол менен түшүп келдик да, Кызыл Туу көчөсү менен. Түп түз эле келсеңиздер болот да. Бул жака микрорайонго чыгып кетет экенбиз, туугандар. Бул негизи участок мына могу бул жерге чейин билинип турат. Бул жол эмес негизи, убактысынча кылып коюптур. Просто жол бул тарапта экен, туугандар. Мына ушул жерден баштап тетиги мен көрсөтүп бердим этегин, ошол арыкка чейин эки участок тең сатыкка чыгып атат. Кызыл китеби бар, баардыгы жакшы, документтин баардыгы бар экен, туугандар. Нары жагы болсо, туугандар, Кемелидин Жаманкулов көчөсү билинип турат, трасса. Анан бунун артында, нары жагында да жол бар, туугандар. Бул жак жаңы коңуш, өзүнчө көчөлөр түшүп атат, жаңы тамдар салынып атат буюрса бул жакта. Бул жерде эми мынакей Тахир там салган, ал жакта да реклама кылганбыз. Ошодон кийин эле өтүп келсеңиздер, келет экенсиздер бул жерге. Бул жерге да жаңы там салып коюптур бирөө. Неме баасын 650дөн сурап атыптыр кожоюн ар бир участокко. Анан кеми бар дейт, телефон номери экранда баштан аяк, ошого байланышып келишсеңиздер болот. Бул жакта негизи сууга да жакшы да, суунун башында. Чоң сүлүс бар бул жакта. Сууну да көрсөтүп коеюн сиздерге. Суу мынакей. Кенен суу агат экен да бул жактачы. Эмне, Кемелидин көчөдө мындай суу жок вообще. Мындай сууну көрбөйбүз биз. Бул жакта вообще суу кенен экен. Жакшы, суунун башында. Болду, туугандар, экранда номерге байланышып, ошо кожоюн менен баасын келишсеңиздер болот. Эки участок 40 сотик, 20 сотиктен. Буюрса, бул жерге фундаменттер куюлуп баштаптыр, тамдар салынып. Буюрса, келечек сонун көчө болот.